торгогондордун акчасын кайтарып берет. Эмнеге кайтарып берип атасың? Биз силерди коргой албай атабыз. Сырттан душман келет. Бул өзү коркунучтуу да. Мына адилеттүүлүк деген ушундай болуп атпайбы? Демек, бир өлкөдө адилеттүү бийлик дейли, адилеттүү падыша дейли, эгер ошондой боло турган болсо, элдин бакубат жашоосуна өбөлгө болот. Элдер ошол жерде биз ушул өлкөдүн атууларыбыз, жарандарыбыз деген бир сыймыктануу пайда болот да. Биримдиги пайда болот деп деген ойду айтмакчымын. Эми азыркы мезгилде бул мындай шарттардын бузулуп атканын кандай себептерин көрүп атасыз? Ошо Европа мамлекеттери мисалында мына мигранттар барды, ушул жерде аябай проблемалар көп чыгып кетти. Ислам мамлекети деп аталган топ өзү кол салган мезгилде. 2001-де, 2002-де мен Германияда болдум. Өзүңүз билесиз, Европага деле Эсенгел таксы жакшы билет болуш керек. Ал жердеги мусулмандар деле баягы мусулман болбогон өлкөдө жашагандыгы үчүн ал жактын бийлигин жүрөгүнө жакшы көрбөйт, мындай караганда. Бирок баягы Кекиртектин айынан ошол жерге барышкан айласынан динин практикалап жашаш үчүн өзүлөрү мечит курушкан же бир ибадаткана куруп алышкан. Ошол жерде дагы өкүнүчтүүсү ушуга окшоп арабтар өзүнүн мечитине барышат, түрк туугандары өзүнүн мечитине барышат, дагы бир башка мусулман болсо өзүнүн мечитине барышат. Бир камыл жумуш болуп, биз момун мусулманбыз деп аралашып кетпегенин көрөсүз. Ушул себебин айтсаңыз, факты туура. Ооба, себеби эми кандай болушу мүмкүн? Түрдүү себептер болушу мүмкүн. Балким тил жагынан болушу мүмкүн, культуралык, маданий жагынан бир мусулман болгондун баары өзүнүн бир менталитети болот да. Ал жагынан болушу мүмкүн, бирок аны мен бир эксперт катары айта албайм да. Бирок өкүнүчтүү ушундай. Эми момун мусулман ким дегенде пайгамбарыбыздын хадиси бар. Бул боюнча ла тадхулуна жанна хатта ту'мину. Бейишке кире албайсыңар, иман келтирмейинче, ишенбейинче Кудай Таала айтат. Ла ту'мину хатта тахаббу. Жоксо бири-бириңерди жакшы көрмөйүнчө, бири-бириңерди сыйлап сүйбөйүнчө дейли. Анда чындыгы момун мусулмандагы боло албайсыңар деп атат да. Муслимдин Сахи Муслимде өтөт бул хадис. Ошого бул жерде мусулмандар өз ара келишпестиктин ушундай себептери да болушу мүмкүн. Кандайдыр бир дүйнөлүк болбогон турмуштук маселелерин келише албаган жагдайлар болушу мүмкүн. Өкүнүчтүүсү бизде улуттар арасы катары бир анча-мынча эмелер болду. Өкүнүчтүүсү мындай болбосо жакшы болот эле. Бирок мусулмандар демек бири-бирлерин дагы да жакшы мамиле куруш элек. Дагы да жакшы балким жакындан бири-бирине болгон мамилелери суз. Эсенгелди мырза, сиз да ушул маселе боюнча кошумча оңуңарызды айтсаңыз, Европанын мамлекеттериндеги процесстерди сиз көп жашап келдиңиз ал жакта. Рахмат. Эми Европа мамлекеттерин алсак, булар эми 2-3 кылымдан бери эле демократиянын бир баштап коюп, уже калыптанып келе жаткан учур. Бирок ошого карабастан ушул этникалык маселе дагы эле толугу менен чечиле элек. Мына жакында эле көрдүк, ошол эле Испаниядагы Каталония аймагы өзүнчө бөлүнгөнгө аракет кылды. Ошол эле Улуу Британиянын тармагындагы карамагындагы айрым кичинекей аймактар, мисалы ошол Шотландия болобу, Ирландия болобу, өзүнчө бөлүнүп жашагылары келет. Мындай бөлүнүүнү карасак, Франциянын өзүндө дагы бар. Франция негизи бул улуттук мамлекеттик түзүүнүн эң баягы чоң үлгүсү болгону менен ал жерде дагы учурунда адилетсиздиктер болгон күбө болгонбуз да. Мисалы ошол эле Британия деген бир аймагы бар, Нормандия жакта. Өзүлөрүнүн тили бар, өзүнчө улут, бирок тилдерин унутуп баратышат да. Ошол эле Европанын ичинде. Түштүк жагында Окситания деген аймак бар. Алар дагы тилдерин унутуп эле калган да. Мындай учурлар болгон моменттер. Бирок азыркы учурда батышта ушул кайрадан ошолордун тилдерин жандандырып, ошолордун маданиятына мындай унутпаш үчүн мындай мүмкүнчүлүк берип, баягы кетирилген кемчиликтерди кайра оңдогонго аракет кылып атышат да. Мындай караганда бир батышта эле
проблема катары мусулмандарда мындай түшүнүк бар да, тилекке каршы азыркы учурда жалпылап айтканда. Батыш десе эле, демократия десе эле бул исламга каршы деген сыяктуу бир түшүнүк бар. Ушундай түшүнүк бар. Ошол эле батыштагы мусулмандардан муну көрсөк болот. Алар барган ошо мигрант болуп барган өлкөсүн көбүнчө жаман көрүшөт да. Баягы илгери колониализмден калган бир запкы чегип калгандын дагы таасири бар. Бирок ошол эле мезгилде ошол жерге барып илим билим алып баягы коомго аралашып кетүү, интеграция маселелери келип чыккан да. Мына ошол интеграция болбогондун айынан ошо батышта террористтердин чыкканы ошондон болуп атат да. Ошол себеби туура, ошо интеграция биринчи негизги себеби ушул коом интеграцияланбагандыгынан болсо керек. Ошол барган өлкөсүнүн жараны катары өзүн эсептебеген, бул жарандуу эмени түшүнбөгөндүктөн болуп атат да. Мына ошол эми туура айтып атасың. Жарандуулукка мына келдик. Жарандуулук болбогон жерден, жарандыгын ала албаган жерден өзү бөлүнгөндүктөн ушундай проблемалар келип чыгып атат да. Ошол мына Майрамбек мырза жакшы белгилеп кетпеди. Мадина шаарында ошол биринчи пайгамбарыбыздын барган учурундагы ошол жарандуулук түшүнүк десек деп айтсак болот. Айрым илимпоздор ошол еврейлер менен мусулмандардын ортосунда түзүлгөн келишимди биринчи конституция катары баалашат да. Себеби деген ал жерде кандайдыр бир этникалык жана диний топ бар ал жерде. Еврейлер өзлөрүнүн дини бар, өзлөрү дагы айры бир өзүнчө бир эме да, бир улут сыяктуу этникалык бир топ. Арабтардан башка. Бирок ошол эле мезгилде бул жерде кыйноо жок болуп атат. Мусулман болгула же араб тилин үйрөнгүлө деген бир мындай кысым жок. Өзүңөрдүн диниңерди кармангыла. Болгону мамлекетти чогуу коргойбуз. Маселелер чыккан болсо өзүңөрдүн диниңердин негизинде чечкиле деп баягы азыркы демократиянын принциптерине дал келген бир түшүнүк болуп атат да. Мына биз эгер мусулмандар катары ушуну түшүнгөн болсок, террористтердин келип чыккандыгы дагы ушуга байланыштуу болуп атпайбы? Баягы батышты жалгыз эле баягы исламга каршы деп душман катары кабылдап алган да. Бул жерде бир маселе бар да, сиз айтып атканыңызга кошумча. Бул Мухаммед пайгамбарыбыздын бийлик башында турган мезгилде батыштын окумуштуулары абдан жогору баа коет да ушул мезгилге. Адилеттүүлүктүн алтын доору деп ат коюп койгондар бар. Муну өздөрү көп жайылтпаган менен бар, эмгектерде жазылып калган. Адилеттүү болгон жерде ошондой болот. Ал даже Византия империясынын аймагындагы башка диндеги христиандар деле, жөөттөр деле көчүп бара башташкан ушул мамлекетке. Бул тарыхый фактылар бар. Яны ошол жана сиз айткан келишимдин текстин карасаңыз, коопсуздугун кургак жерде эле эмес, деңизде да камсыз кылып берем коопсуздугуңарды деген келишим болуп атпайбы? Анан андай жерге көчүп барбаганда адам биринчи иретте ошо өзүнүн тынч жашоосу, коопсуз жашоосун умтулат да. Ошон үчүн жанагы ошо жарандуулук деп сиздердин айтып атканыңыз ушул бир жарандуулуктун эң жакшы үлгүлөрү ошол да. Анан армияга кызмат кылбайт, салыгын төлөп коюп, баардык укуктар менен тең болуп жүрө берген. Ошон үчүн бул жана ошо интеграциянын үлгүлөрү ушундай болсо деген маселе да. Азыр ошол биз ошол кездеги пайгамбарыбыздын доорундагы принциптерден тайып кеткен үчүн мусулман өлкөлөрүндө ошол жарандуулук түшүнүк жок болгон десек болот. Көпчүлүгү баягы авторитаризм менен башкарылган, баягы жарандарга мындай укуктар берилбей калган жерлерде баягы анын үстүнө билимдин дагы тайкылыгынан, баягы сабаттуулуктун да төмөндүгүнөн мусулман өлкөлөрү баягы демократияга мындай жакын турушу керек болгон мусулмандар тескерисинче баягы демократияга каршы болуп калган, ошондон болуп атат. Биз батышка анан ислам мамлекеттерине кетип калдык. Өзүбүз жака жакыныраак келели. Мына кайдыгерлик деген маселени да бир карап алсак. Бул бир бошоңдук, мажүрөлүк сыяктуу мындай өзүнүн жарандык позициясы жок болгон учурда бул кандай эмеге алып келиши мүмкүн бул? Кооптоно турган жагдайлар барбы бул жерде? Же кайдыгер болуп жүрө берген жакшыбы? Ушул жөнүндө сиздин оюңузду уксак. Албетте, бул мусулман катары өлкөбүздө болуп аткан элибиздеги ар түрдүү маселелер ар бир адамды, ар мусулмандардын түшөлүшү керек, жүрөгүн түшөлтөбү.
бирок жөнөкөй өзүбүздүн коомубузда көрүп аткан ушундай маселе бар. Улуттук жарандык эмес, бизде баягы илгеркинин алган саркындысы десек болобу, уруучулукка чейин бөлүнүп кеткенибиз бар да. Биз баягы кыргыздар урууларга бөлүнөт эмес, уруулардан куралат деп жашашыбыз керек эле. Өкүнүчтүүсү ушул маселе дагы күч турат. Жөнөкөй айыл жергелеринде же болбосо башка эмелерде дагы ушул түштүктөн келиптирсиң, түндүктөн келиптирсиң, кээде тамаша иретинде, кээде чындап эле ушундай бир жагымсыз көрүнүштөрдү көп байкайбыз. Бул өкүнүчтүүсү. Бул кыргыз элинин өзүнүн ичиндеги болуп атат. Кыргызстанда көптөгөн улуттар бар, көп улуттуу элбиз. Биз башка улуттарды өзүбүзгө ооба жашоо шарттары, экономикалык, бизнес жагынан башка улуттар биз менен эле балким тең жашап, керек болсо өлө жашап аткандар кыргыз титулдуу улуттан. Бирок биз ошол башка улуттарга өзүбүз үлгү боло албай атабыз да мындай караганда. Көпчүлүк жерде биз кайсы бир өзүбүздүн диалект менен болобу же башка бир кодулоо кичине башкачараак мамиле кылуубуз менен башка улуттарды өзүбүзгө бир сиңире албай атабыз дейм. Эми кандай улут болсо деле алар менен биз момун мусулман катары көпчүлүгү мусулман улуттагылар, уйгур туугандарыбыз, өзбек туугандарыбыз бар дейли. Мына ошолорду жөн эле таанып алып эмес, сен менин тилимди үйрөнүшүң керек деп зордоо эмес, кыйноо эмес. Балким бир адилеттүүлүк болсо, элдин алар менен байланышы жакшы болсо, балким алар суктанып деле тил үйрөнмөк. Мына кээде көрүп атпайбызбы ошондой кыргыз тилинде сүйлөгөн башка улуттун өкүлдөрүн делечи. Анан буларды жакшынакай түшүндүрүү жолу менен, ынтымак менен, керек болсо кудалашуу менен дейлиби, ушундай жакшы жолдорду таап биз алар менен аябай жакшы бир улут сыяктуу бир мамиледе боло алабыз деп ойлойм да. Бул жерде кайдыгерликтин мааниси кандай болуп калып атат? Биз ушу мамлекеттин жүргүзүп аткан саясатына кайдыгерлик болуп эле, анан өзүбүз менен өзүбүз болуп бөлүнүп жаткандыгыбызданбы? Бул эми мамлекеттин саясаты жетиштүү болбой аткандыгынын себебиненби же биз ал мамлекеттин саясатына көңүл бурбай аткандыгыбызданбы? Ушул жерден бир хадистин аябай жакшы туш келет. Бул Байхакидин Даримидин рубаятын өтөт. Кама такуну ювалла алайкум дейт. Бул кандай болсоңор ошондой башкарыласыңар деген кыргызда эле сөз бар эмес. Бул арабча ушундай. Биздин элибиз өзүбүздүн баягы сүтү кандай болсо кайма ошондой болот деген элегет да. Элибиз өзүбүз ушул жагдайды жакшылап ойлонуп, эл өзү кантип ойлонот? Бул билим берүү менен болуш керек деп ойлойм. Билим берүү мына көп жерден келип окуган балдар, Кыргызстандын ар кайсы территориясынан келип бир мектепте окуган, бир билим берүү мекемесинде окуган балдар тез интеграция болуп кетишет. Аларда баягы эме жок. Сен орус белең, же сен дунган белең деген, же болсо сен жок, дос. Бир тууган сыяктуу болуп жашап калып, тилин да үйрөнөт экен, бул практикада көрүлүп келаткан нерсе. Мына ушундай элибиз өзү баягы өзүн оңосо дегенде эми оңосо дегенде бир туура эмес жашап жатат деген оюм жок. Ою бирдиктүү боло баштаса, тезирээк бири менен интеграция болот деген. Рахмат. Эфирде Босого студияда эксперттер Майрамбек Жумалиев жана Эсенгели Жумакунов. Байланыш телефону 680606. Биз берүүбүздү улантабыз. Эми дагы бир маселе бар да. Ушул маселелердин диний араздашуу, улуттук араздашуулардын сунуш окумуштуулар тарабынан иштеп чыккан, коомдун жашоосунан деле келип чыккан бир жакшы шарттар бар. Бул толеранттуулук да. Мына исламдагы ошол чыдамкай бол. Ислам көп айтат. Чыдамкай болгон, сабырдуу бол. Демек толеранттуулуктун бир мааниси чыдамкайлык да. Ушул жерде этникалык толеранттуулук, диний толеранттуулук дегенди кандай түшүнсөк болот? Дин багытынан, ислам дин жагатынан караганда бул так аныктама берген дин катары белгилесек болот да. Себеби дегенде азыр 1 мүнөткө кечиресиз, байланышта угуучу жагырым бар экен. Айтыңыз, сурооңузду, атыңызды айтып суроо бериңиз. Саламатсыздар. Алейкум ассалам. Нарындан саламаттык эле Бекжан. Нарын кимдейсиз? Бекжан. Бекжан, айта бериңиз.
Бул кыргыздардын өз мамлекетинде жашоо боюнча сөз болуп атпайбы? Дин боюнча, тил боюнча, улут боюнча. Эми ана бир суроо бар эле да. Биздин могу бөлөк улуттардын тилине, динине багы мындай толеранттуу болуу деп сөз болуп атат да. Бул боюнча менде бир көз караш бар эле. Биз ушул толеранттуу болобуз, көтөрүмдүү болобуз деп болбосо, ушундай бир меймандас болобуз деп отуруп, өзүбүздүн тилибизди глобалдашуу заманында жоготуп албайбыз, акырындык менен замандар өзгөрүп деп атам да. Биз эң биринчи өзүбүз тилибизди, салтыбызды сактап калып, андай бир башын жасабасак ким жасайт? Рахмат, абдан жакшы суроо болду Бекжан, рахмат. Кана ушул как раз сиздин айтып атканыңызга жараша суроо болуп атат. Эми бул боюнча биринчиден биз жана Майрамбек устаз дагы жооп берип кетти окшойт. Биринчиден ар бир жанан өзүнүн тилин сактоого баягы жаран катар укугу бар. Улутка ар бир этникалык бир коомдун укуктары бар. Ошол эле укуктардын ичинде ошо титулдук нация катары кыргыз элинин дагы укугу бар. Бул боюнча эми мындай карасак мамлекетте бир топ шарттар бар десек болот. Тилибизди жоготуп ийүү коркунучу деле жок деп ойлойм. Себеби дегенде биздин тил катары деле мындай калыптанып калган. Ошол Союз учурунан бери ошо адабий китептер жазылып, кыргыз мектептери иштеп, кыргыз тилдүү басылмалар чыгып элатат. Албетте бул жетишсиз деп ойлошу мүмкүн ар бир жаран. Бирок ошол кезде эгер андай жетишсиз деп ойлосо жарандарыбыз, эмне кылса болот? Өзүнүн жарандык активдүүлүгүн көрсөтүп, ошол уюшкандык менен өзүлөрү салым кошсо болот да. Ушул жерден дагычы мисалы ошол эле кыргыз тилдүү басылмаларды көбөйтүүгө, китептердин жазылышына же болбосо илимий эмгектердин кыргыз тилине которулушу боюнча бул эми ар бир адамдын дагы мындай өзүнүн мындай кызыккандыгы, салым кошкондугу дагы маанилүү. Ошо Бекжандын суроосу ойлонтуп атат да мени. Нарындын 99% кыргыздар жашаган облус. Бул жерде жашаган орустар да кыргызча жакшы сүйлөп, жакшы билчү эле мурда. Азыр ушул ойлонуп турган маселе болуп калганда эми демек ушу тилдин акыбалы начарлап бараткандыгынын белгиси го деп ойлоп атам да. Мурда нарында мындай проблема жок болчу да. Анан кийин партиянын заманында ушу экинчи секретарлыкка ушу орустарды издеп эле ушуну коет элек деген дагы анекдоттук шарттар бар болчу. Ошон үчүн бул маселени ойлоно турган маселе экен. Сизде кошумча эми темабыз негизи тил эмес го, бирок ошондой болсо дагы баягы этникалык толеранттуулук жөнүндө сөз болгондон кийин тил сөз макул бирок баягы сырттан бир Батыш Европадан же бир башка жактан келип биздин тилибизди жок кылбайт. Бул көз караш биз калпсыз болушу мүмкүн да. Бул тилди биз канчалык пайдаланып атабыз, колдонуп атабыз, өркүндөтүп атабыз. Маселе ошондой болуп атат да. Мына ооба нарында башка бир шаардан алыс болгон жерлерде айылда табигый түрдө өзүнүн тили өнүгүп атат. То есть адабий эне тили өнүгүп атат. Бирок мына Бишкек шаардык чоң шаарларыбызда айласыздан эми бул интернеттин таасири бар дейли, сырттагы билим берүүнүн дагы көптөгөн таасирлери болушу мүмкүн. Кечиресиз, сурооңузду бере бериңиз, атыңызды айтып. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Канчадан чыгып жатам. Атым Каныбек. Каныбек айтыңыз. Мен да ушул азыр жарандуулук жөнүндө айтып атасыңар, кайдыгерлик жөнүндө айтып атасыңар. Мен отурдум башынан беричи өзүмдүн кичине бир оюмду айтайын дедим, мына силердин оюңарды угайын дедим да. Айтыңыз Каныбек. Мага чейин мына Бекжан тиги нарынын чалба далда жакшы нерсени кабатырланып атат. Мен дагы бүгүн эртең менен ушу немеге Марал радиосунда тиги Себат, азыр Сапат болуп калды Түркияныкы. Ошонун эмеси келип биякта бир представители келип программа болду. Себатка биздин балдарды окутууга, жанагы мектептерге, лицейлерге абдан жакшы реклама болуп атат. Абдан көп элдер чалышты, кызыгып атышты. $3,000, $3,500 төлөйсүңөр десе деле төлөйбүз деп
балдарыбызды беребиз деп атат. Бул жагы бир жагы, конечно, биз кыргыздар билимге умтулган улутпуз, элбиз да негизичи, бул жакшы жагы. Бирок экинчи жагы бар да, биздин жанагы кичинекейинен баштап, мына мектептен баштап уже ошол жака кызыгуу болуп атат да. Чет тилди билсең, түрк тилин билсең, англис тилин билсең, чет элге барып иштейсиң, турмушуң оңолот, ошол жакта жыргайсың деген саясат болуп атат. Бул түрк жагы. Ал эми бизде мына ислам жөнүндө айтканда сөзсүз эле араб тилин айтабыз. Бизде араб тилдери мурда мечиттерде дават менен анан кийин үйрөтүп аткан болсок, кийин мына институттар ачылды, колледждер ачылды, азыр эми бала бакчалардан баштап үйрөтүп баштайт. Бул да жакшы нерсе. Бирок азыр айтып кетпедим мурда орусча окуп деле мынтип эле депчи. Орусча окуткан ошолор мына азыр кыйналып жүрүшпөй, ушул убакка чейин кыргыз тилин билбейчи, жана садиктен баштап үйрөнгөндөрчү. Бул чын эле баягы биз ушул нерселерге көп көңүл бурбай атабыз, урматтуу Оразбек мырза. Мына конокторуңуз да ошого неме айтпай атат да. Булар эми өздөрү баягы бала бакчадан баштап үйрөнгөн эмес да, чет тилин, ошо араб тилин же башкаларды. Булар кийин уже баягы калыптанып калгандан кийин үйрөнүштү буларчы. Ошондон булар балким патриоттур, ошон үчүн Кыргызстанга келип азыр мына ушул сөздөрдү айтып атат. Эми кичинекейинен баштап, тили чыккандан баштап үйрөнүп атканда кандай болот? Анысы эле биздин кыргыздар өткөндө миграция жөнүндө сөз болгондо да канча мына 1 миллиондон ашык чыртта жашөт да. Ушулардан анан жана жарандык жөнүндө айтайын дедим эле, урматтуу Оразбек мырза. Айтыңыз. Биз кыргыздар акыркы убакта өзүбүздүн Кыргызстандын жаран экенибизге деле мындай сүйүнбөй деле калдык да. Кайра наоборот мындай бир как будто кул катары эсептейбиз өзүбүздүчү. Баягы мурда Маяковский айткандай, билесиңер да, экөөбүз эми Советтер Союзунда чоң ойгонбуз. Маяковскийдин бир сөзү бар эле: "Я вытаскиваю свой паспорт из своих карманов штанин и радуюсь, что я гражданин Советского Союза" деп мындай сыймыктанча эле биз антпай калдык азырчы. Айтып атпайм, биз кул катары көрөбүз да, андан көрө башка бир мамлекеттин жаранын алып ушул жерден чыгып кетсе экенбиз деп аракет кылып атабыз. Ага да көп себептер бар. Бизде мисалы ушул эле жигиттер мына чет мамлекетте окуп келгендер, иштеп келгендер ушул жерге келип Кыргызстанда мен ишканаларды ачтым деген укпайм да. Ошо арабтан жакта таанышып келип берди, мечит ачтым дейт, же болбосо мен ислам бир колледждин ачтым дейт да. Анан, конечно, биздикилер кетишет да, жашаш керек да. Ушу мен суранат эми силерден көбүрөөк ушул жагына аракет кылсак, эми убакыт келип жеткендир. Кыргызстанда бир ишканаларды ачпайлыбы? Новейший бир технологияларды ушул жерден иштетсек болот да. Утечка мозгов деген болуп атат Кыргызстанда. Мен ошого күйүп баратам, Оразбек мырза. Биз келечегибиз болбойт окшойт. Кыргыздар, мен бир программаңызды айттым эле, кызыл китепке кирип калат окшойбуз. Кыргызстанда башкалар келип жашап калат окшойт. Рахмат, көп сүйлөп койдум, кечирип коесуңар. Жок, пикириңиз бизге да кызык, Оразбек мырза. Рахмат сизге. Ушул маселе боюнча сиз сөзүңүздү улантыңыз. Албетте чоң ыраазычылык билдиребиз. Бизди угуп өзүнүн пикирин билдирген үчүн жарандык активдүүлүгүн көрсөтүп. Мына жарандык активдүүлүк бул пассивдүүлүккө каршы эмес. Позиция болуп атат. Негизи эле бул демократиянын тарыхында деле, Европада деле маселелер, көйгөйлөр эч качан бүткөн эмес. Ошол көйгөйлөрдү чечиш үчүн ошо жарандар өзүлөрү активдүү болгондо